Организмде тромбтун пайда болушу өтө кооптуу. Анткени ал кан артерияларын бүтөп, инсульт, инфарктка, өпкөнүн тромбоэмболиясына алып келиши толук ыктымал. Бүгүнкү чыгарылышта өпкө артериясынын тромбоэмболиясы жөнүндө сөз кылабыз. Азыркы тапта кардиолог, кардиохирург, аритмолог Дамир Усмонов бейтапка өзүнүн кесиптештери менен операция жасап жатат. Операция жолу менен алынган тромбтор адамдын өмүрүн сактап, жашоону кабылына келтирет. Бирок тромбтор өпкө артериясында пайда болбойт. Дененин башка бөлүктөрүнөн, көбүнчө буттун веналарынан өпкөгө өтөт. Ошонун кесепетинен өпкө артериялары бүтөлүп, адам оор абалга түшөт. Алардын бири 67 жаштагы Абдыманап Полотов. Келген учурда аябай акыбалы оор болчу. Бейтабыз менен да контакт куруп сүйлөшө албайт элек. Негизинен келиш себеби да ошондой болуптур. Үйүндө жакшы эле жүрүп эле эси үчүн жоготуп, анан кыйналып дем ала баштаптыр. Ошондо баласы бизге экстрен алып келгенден биз анализдерин текшерип, эхокардиограммаларда ошо диагнозду койдук дагы. Кече кан суюлта турган эң күчтүү тромболитический терапияны баштаганбыз. Аны берген учурда биринчи саатта эле бейтап биз менен жакшы уже сүйлөшө баштады. Негизи 2 саат койдук. Андан кийин сатурациялар оңолуп, жеңилдеп калды. Өпкө тромбоэмболиясынан жабыркаган бейтапка дарыгерлер тез арада жардам берип, аман алып калышты. Адистердин айтымында бул дарттан көбүнчө варикозу бар адамдар, айдоочулар, операция болгондор, төшөктө жаткан бейтаптар жабыркайт. Ошого окшогон эле бейтап, бирок ушундай потенциально ушундай оордукта, балким мындай да оорураак болуп кала турган бейтапты биз поликлиникадан эле мурда операция болгон бейтапты эхо кылып атып, мондой тромбту байкап калдык. Байкасаңар, тромб жүрөктүн оң кулакчасында, предсердиясында ойноп жүрөт. Эгер бул оң желудокко өтсө, андан кийин өпкөгө кетет. Мындай узундуктагы тромб эгер өпкөгө барып жабып калса, өтө кыска убакытта бейтапта жоготуп алуу коркунучу бар. Ошол бейтапты биз жүрөгүнүн оң жагында бул тромб ойноп жүргөн жеринен эле экстренный операцияга алып, могу жыланга окшогон 26 сантиметрлик тромбту. Бул 26 сантиметрлик тромб бул буттан үзүлүп келген тромб. Ошону чыгарып алдык. Андан кийин бейтапта тромбоэмболия легочных артерия болбой туруп, бул акыбал чечилип калды. Чоң көлөмдөгү тромбтун келип өпкөнүн тамырын, чоң тамырларды тыгып калган учурда адамдын өпкөсүнүн ичинде кан айлануусу бузулат дагы, кан менен кислороддун камсыздануусу бузулуп калат. Ошого байланыштуу адамда биринчи симптом катары тез эле ортого чыгып калган, дем алуусу кыйындап калат, жүрөгү батыраак согот, тромб кан айлануусунун жапкандыгы үчүн давлениясы түшүп кетет. Ошого байланыштуу баш айланат, муздак тердеши мүмкүн. Ошого окшогон симптомдор пайда болот. Ооруп калбаш үчүн дарыгерлер көп басып, спорт менен машыгып турууну сунушташат. Ал эми оорунун биринчи белгилери пайда болсо, дароо тез жардам кызматына кайрылып, дарыланууну баштоо керек. Айдан Астамова, Кадыр Султаналиев, Замана студиясы.